Урматтуу жүгөрү сүйүүчүлөр, бул сиздер көрүп турган Лимагрейн компаниясынын 31545 гибриди. Былтыркы жылдын рекордсмени, быйылкы жылдын эң көп сатылган бестселлер гибриди Лимагрейн 31545. Бул гибрид боюнча айта кетсек, азыр өзүңөр көрүп тургандай, түшүмдүүлүгү эң жогорку гибридтерден, 16га 44 чыгып атат, 44, 46, 40 чыккандары бар, орточо 44 менен алдык. Бул 700дан 1 гектарда 55 000 өсүмдүк дегенде, эч болбой калды дегенде, бул жактан биологический эсептесек, 8 тоннадан жогору түшүм аласыздар. Бул жерде багуу системасына келгенде, диамофоска менен себилип, ошондон кийин эле кийинки этапта селитра берилген. Бирок сугаруудан өтө кечиккендиктен, мындан түшүмдүүлүгүн жогорулатыш үчүн ар кандай жалбырактан азык заттар берилип, биостимуляторлор берилип, түшүмдүүлүктү кайра ордуна келтирүүгө аракеттер кылынган. Азыр эми сиздер өзүңүздөр көрүп жатасыздар, ошол менен эле бирге гибриддин өзүнүн катаал климаттык шарттарга туруктуулугу да жогору, чаңдашууда эч кандай проблема жок, учуна чейин толгон, өзүңөр күбөсүздөр. Андыктан бул гибрид жөнүндө кошумча сурооңор болуп, кайсыл жактан алам, кантип алам деген суроолоруңар болсо, комментарий калтырып же болбосо биз менен байланышыңыздар.